Жер үй алтын кенин иштетип жаткан «Альянс Алтын» компаниясы Нооруз майрамында Талас районунун Бекмолдо айыл аймагынын тургундарына майрамдык салтанат уюштуруп берди. Компания айыл калкынын ынтымагы үчүн улуттук спорттук оюндарды өткөрдү. Айыл аксакалдары жаштардын бүйүр кызыткан мелдештерине күбө болуп, көңүлдүү олтурушту. Эң жакшы деңгээлде өтүп атат десем, жаңылышпайм. Элдин баары ыраазы болуп жана чогулганда сүйлөштү аксакалдар. Элдин баары ыраазы болуп атат, «Алтын Альянска» баарыбыз ыраазыбыз дешти. Элибиз аман болсун, эң негизгиси эл ичинде өзүбүз аман болойлу. Мына «Алтын Альянстагы» иштеп аткан балдарыбыз аман болсун. Волейбол. Нооруз майрамындагы улуттук оюндардын байгесине сый тамак жана башка чыгымды толугу менен «Альянс Алтын» компаниясы өз мойнуна алды. Компания тоо этегине сахна орнотуп, элет элине ыр күлкү тартуулады. Компаниянын өкүлдөрү айыл калкына ынтымак, ырашкерчилик каалап, жаздын белгиси болгон Нооруз майрамы менен куттукташты. Жергиликтүү айыл элине жакшы майрамдык маанай тартуулоону «Альянс Алтын» компаниясы өзүнүн мойнуна алган. Биз дагы учурдан пайдаланып, жергиликтүү элди, Бекмолдо айыл өкмөтүн, ошондой эле Талас облусунун жалпы журтун компаниянын атынан Нооруз майрамы менен куттуктайбыз. Ушу жыл ичи жакшы болсун, баардыгыбыздын ортобузда ынтымак болсун, дайыма эле майрамдык маанай болуп эле, ушу облусубузда, айылыбызда жалаң жакшылыктар болуп турсун. Буюрса, элдин ушу маанайы көтөрүлүп эле, бири бирине болгон ынтымак күчтүү болсун деген кебибизди айткыбыз келет. Сиздерге чоң ыраазычылык. Өндүрүштө ар дайым алгылыктуу иштериңиздер жүрө берсин, аманчылыкта жүз көрүшөлү. Дагы бир жолу майрамыңыздар куттуу болсун! Байге фондусу 200 000 сом болгон улуттук оюндар бүйүр кызытты. Майрамыңыздар менен! Толкун болот деңиздин бийик жери дейт, толкундай бол, кыргызымдын жигиттери дейт. 99 өнөрдүн ээси бол деп, толук энем өстүргөн сени мени деп. Ат адамдын канаты дейт, алтындарым, ат жанында аман болгула, канатыңар эч убакта кайрылбасын. Бүгүнкү тойду ынтымак менен аксакалдардын батасын алып, жакшы баштап, жакшы аяктап алалы. Айыл өкмөттөргө, «Жер үй Алтын» компаниясына чоң рахмат. Айыл тургундары жана башка аймактардан келгендер аркан тартыш, көк бөрү, ат оюндарына жана күрөшкө чыгып, байге утушту. Нооруз майрамы Бекмалды айыл өкмөтүндө жогорку деңгээлде өтүп атат. Бүгүн элдин маанайы жакшы, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Могу жерге чогулган элдин көптөн бери мындай оюн тамаша боло элек болчу. «Альянс Алтын» компаниясына дагы бир ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым иштерине ийгилик, ден соолукта боло беришсин. Жана ушу биздин айыл өкмөт башчыларга, ушу депутаттарга дагы бир ыраазычылык билдиребиз. Ушулар менен биримдикте чогуу иш алып барып атабыз. Эл менен чогуу биримдикте сүйлөшүп, жакшы иштер боло берет деген ойдобуз. Ноорузда аймактын чабандестери тай чабыш, кунан чабыш жана ат чабышка катышып, күлүктөрдү сынашты. Мыктылары «Альянс Алтын» компаниясынын акчабай байгелерине ээ болушту. «Альянс Алтын» компаниясына Бекмолдо элинин атынан, өзүмдүн атыман, депутаттык корпустун атынан чоң ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым Бекмолдо айыл өкмөтү менен стратегиялык өнөктөш катары майрамдарда, башка ушундай даталуу күндөрдө ар дайым өздөрүнүн салымын кошуп, майрамдык маанай тартуулап келишет. Ошол жерде иштеп аткан өндүрүшкө ар дайым жакшы ийгиликтерди каалайбыз. Жаз жыттанган майрамда Бекмолдо айыл аймагында этно көргөзмө уюштурулду. Майрамдык дасторкон жазылып, кыргыз элинин улуттук суусундуктары жана азык түлүктөрү коюлду. Айыл калкы даам сызып, көңүлдүү олтурушту. Айыл өкмөтү уюштурган Нооруз майрамына дагы «Альянс Алтын» компаниясы салым кошуп, акчалай колдоосун көрсөттү. Мындай көмөк айыл элин кубандырды. Нооруз майрамыбыз аябай сонун, жакшы деңгээлде, эл аябай жакшы катышып берди. Элдин көңүлү жакшы, шаттык, жакшы маанай менен өтүп атат. Компания колдоду, айыл өкмөтү өзү да колдоду. Баардыгына ыраазычылык билдиребиз. Элибиз аман болсун, ынтымак, биримдик болсун. Кыргызстаныбызды башкарып турган ажабыз аман болсун. Ошо баарыбызга ушундай жакшы нерселерди уюштуруп берип атат. «Альянс Алтынга» дагы чоң ыраазыбыз. Майрамда элдер бири бирине жана «Альянс Алтын» компаниясына аруу тилектерди айтышты. Аксакалдар баталарын берип, өлкөдө стабилдүүлүк, бейкутчулук болуусун тилеп, элге бакубат жашоо жана ынтымак каалашты. «Альянс Алтын» компаниясы жер үй кенин иштетип баштагандан бери айыл элинен кол үзбөй, жылына Нооруз жана башка майрамдарды жогорку деңгээлде уюштуруп, майрамдык маанай тартуулап келет.